Садыр Жапаров, сиз тескерисинче эркек болсоңуз, казино, сауна, арак завод, арак шарап саткан магазиндерди жабышыңыз керек. Дагы бир айтып коеюн, кыргыз эл сизден бир эле нерсени талап кылат: арзанчылыкты. Ассалому алейкум, урматтуу Садыр Жапаров! Мен сизге бир айтып койчу сөзүм бар. Менин башымды кесип алсаңыз деле, тилимди кесип алсаңыз деле, өзүңүз айткандай, сиз Кумтөр маселеси боюнча көтөрүп чыкканыңызда аябай жакшы адам деп ойлодум элем. Сиз президент болгондо сүйүндүм элем, жакшы президент келди, ушундай патриот деп. Бирок билбейм, кандай адам экениңизди түшүнө албай койдум. Ушул сөздү айтканыңыздан кийин түшүнө албай койдум. Бир жолу карасам, былжырап отурасыз, эки бетиңизди табактай кылып коюп. Урматтуу Садыр Жапаров, аныңыз уят, уят аныңыз. Кыргызстанда арак заводдору деле иштеп атат, алардан деле бюджетке акча түшүп атпайбы деп. Күйбөгөн жеримчи күл болуп кетти да ошо сөзүңүздү укканда. Анан уялбай казинону ачам, ага туристтер көп келет, кыргызстандыктар кирбейт дейсиң. Адам любой жерде шылтоо табат го, чиркин адам, чиркинчи. Ал казиного кириш үчүн ошо казинолорду ачкандан көрөчү, Садыр Жапаров, Кыргызстандагы арак заводдон баштапчы, жок, Кыргызстанда сойкуканалардан баштапчы, арак заводко чейинкичи бузуку мекеменин баарын жабышыңыз керек. Ошондо гана Кыргызстан оңолот. Качан кыргыз эли бузукулуктан тазаланмайын, качан ыйманы таза болмоюн, өнүгүү болбойт. Качан баары жалпы бир кудайга ишенип, бир гана Аллах деп, бир гана бир кудай деп жашамайын, өздөрүнүн жүрөктөрүн оңдоп, сараң болбой, кең пейил болсо, ошондо Кыргызстан оңолот. Садыр Жапаров, сиз тескерисинче эркек болсоңуз, казино, сауна, арак завод, арак шарап саткан магазиндерди жабышыңыз керек. Магазиндер жаппаңыз, арак шарап сатканды токтотуңуз. Сиз арак заводду жапсаңыз, чет элден келген ичимдиктерди киргизбей койсоңуз, ошондо баардыгы жакшы болот. Кыргызстанда сойкулканалар тыптыйпыл кылып жок кылсаңыз, казинолорду жок кылып жапсаңыз, эч бир бузукукананы иштетпей койсоңуз, анын ордуна миңдеген завод, фабрикаларды курсак, кыргыз эли чогулуп, ошондо жашоо өнүгүүнө келет. Дагы бир айтып коеюн, кыргыз эл сизден бир эле нерсени талап кылат: арзанчылыкты, айлыкты. Болду, башка кереги жок. Ансыз деле өз жаныбызды өзүбүз багып келатабыз кыргыз эли деп. Ушу сөз, достор, баардыгына жетсин. Садыр Жапаров уксун, уксун ушул сөздү. Ушул сөзүмдү жеткирип койгула, айланайын кыргыз элим, мен патриотмун дегендер, жеткирип койгула. Кечирип коюңуздар, мен ушундай ачуулук калтырып коем. Өзүм өмүрүмдө ичкен эмесмин, чеккен эмесмин, бирок ачуулук калтырып коймой бир минусум бар, кечирип койгула.